Урматтуу окутуунун катышуучулары, жаштар иштери боюнча адистердин квалификациясын жогорулатуу боюнча онлайн окутууга кош келиңиздер. Иштелип чыккан окутуу материалдары муниципалитеттер үчүн стратегиялык жана программалык документтерди иштеп чыгуу боюнча эксперттердин көп жылдык тажрыйбасынын жемиши болуп саналат. Дистанттык окутуу сиздин муниципалитетиңиздеги жаштар менен иштөөнү жакшыртууга жардам берет деп үмүттөнөбүз. Бул сиздин жамааттын жаштарынын жашоосун жакшыртат. Кыргыз Республикасында ал умтулган келечек жөнүндө түшүнүк дайыма калыптанып турат. Бул этапта анын сыпаттамасы туруктуу өнүгүүнүн улуттук стратегиясында камтылган. Кыргыз Республикасын туруктуу өнүктүрүүгө өткөрүү программасы жана планы мамлекет тарабынан даярдалып, Жогорку Кеңеш тарабынан бекитилген. Жогоруда аталган документтерде өлкөнү өнүктүрүүнүн маанилүү ресурстарынын жана мамлекеттик саясаттын объекттеринин бири болгон жаштардын көйгөйлөрүнө көп көңүл бурулган. Мамлекет кадам сайын жаштардын көйгөйлөрү жана кызыкчылыктары борбордук орунду ээлей турган жаштар саясатын реалдуу пландаштырууга өтүүгө аракет кылат. Бул онлайн окутуу жергиликтүү деңгээлде жаштар саясатын иштеп чыгууга жана ишке ашырууга күч аракетин жумшоону көздөгөндөр үчүн даярдалат. Электрондук окуу методикалык комплексинин ыкмасы бир жагынан туруктуу өнүгүүнүн алкагындагы кыймылды болжоп, экономикалык, социалдык, саясий, маданий чөйрөлөрдүн реалдуу өзгөрүүлөрүнө, экинчи жагынан аймактагы жаштардын көйгөйлөрүн реалдуу чечүүгө жана ачылып жаткан мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланууга багытталгандай курулган. Ар бир модулга тиркемелерде реалдуу практикалык иш процессинде окурманга жардам бере турган бир катар макалалар, көмөкчү материалдар, адабияттар жана жаштар саясаты чөйрөсүнө тиешелүү 600дөн ашык түшүнүктөрдүн жана терминдердин глоссарийи камтылган. Окуудан ырахат алыңыздар.